Ассаламу алейкум, жердештер! Мына машина сатылат. Hyundai Grandeur, жылы 2017, свежий перегон, Кореядан Кыргызстанга келди, Кыргызстанга келип, Москвага келди. Документтери даяр. Клиент чыкса эле, сразу ошого утиль сборун төлөп, биринчи владелец кылып өткөрүп беребиз. Комплектация жакшы, машинанын абалы да өтө жакшы. О, эшик башкача болуп турат, эшик алмашкан экен. Мына ички абалы. 173 000 пробег. Старт стоп, монитор, обдув, подогрев сиденья. Задний шторкалар. Артында шторкасы менен и потологу мондай. Автохолд, драйв мод. Бүт комплектация өтө жирный бул машинеде. Кызыккандар болсо чалгыла. Объем 3, только газ. Бензин жок. Бул машинанын акчасы 1 850 000 плюс торг. Бул машина как бизнес класстын машинасында ценить этилет. BMW, Мерстердей. 2015тен баштап комфорт плюста жүрөт. Бул машина да 2 жыл комфорт плюста иштейт.